Появление подлинного лидера. Вот это важно, я считаю. А он, наверное, придет в начале 20-х годов, я так. Нефть жоқ, газ жоқ. Ошон үчүн ошол алтын бир гана ресурс Кыргызстандын, ошол аркылуу жана жаңы технологияларды, интернет индустрияны ошол аркылуу иштетсек болот эле да. Эми аны өзүң тоо инженер катары жакшы билесиң, экологиялык таза технологиялар бар дүйнөдө, туурабы? Ошо сөзсүз ошол экологиялык таза технологияларды колдонуп биз эми аракет жасадык. Кумторду казганда Канаданын алдында ошондой маселе коюп, мындай маселе койгонбуз, ошол жерде жана ледниктерде бар болчу. Ошол ледниктерди кестирип, переносили. Кестирип, пуп кылып, анан переносили. Ошондой талап коюш керек. Таза, экологиялык таза технологияларды гана колдонуп чечесиңер деп. Анан кен байлыкты иштетиш керек биринчиден. Эми мен мындай ойлойм, жетекчилерди азыр кыйын акыбалда. Себеби мына о саясий жанагы оюндардын аркасы менен бүт элди каршы кылып коюшпадыбы? Ошентип инвестордун баары кетти Кыргызстандан. Бул дагы туура эмес. Себеби карабайсыңарбы, Монголияны алалы, мына Монголияда эл каршы эмес, эл колдоп атат. Ошон үчүн бүткүл дүйнөдөн келип Монголиянын жесин казып атышат, алтынын алып атышат. Ошентип Монголия азыр байып, Монголдун лидерлери айтып атат, биз Чыңгызхандын империясынан дагы бай империя курап эле Кумтор калды. Жер үйдү дагы мына 15 жылдан бери не приступает, правильно? Азыр деле 5-10 жыл иштеп алышпайт. Ошондуктан өзүбүздүн күчтү мобилизовать надо. Биз ошого чакырып атабыз да. Мобилизовать надо. Биз эмнеге чакырып атабыз? Биз мына биздин республикада дагы жанагындай бай прослойка пайда болду. Ошолорду патриотизмге чакырышыбыз керек. Мына биз мүмкүнчүлүк түзүп бердик. Силер кичине байыдыңар, жетишет, эми прогрессивный налог төлөп, ошол аркылуу биз жанагы мугалимдерге, окутуучуларга, вуздардагы 2-3 эсе айлыгын көтөрүшүбүз керек. Илимий иштерге, анан ошо силер жаштар келип бир достойный зарплата алып, анан Кыргызстанды көтөрүшүңөр керек. Ошон үчүн биз ошол ички ресурстарды пайдалануу. Анан гендерди иштетүүгө эми убакыт керек го деп ойлойм да, дагы 5-10 жыл алардын может баарын консервировать этиш керек азыр. Себеби элди каршы кылып коюшту. Мына Ысык-Көлдө Кумтордун не дают работать деп бар. Ушундай болуп калды да. Бул саясатчылардын гана күнөөсү, бул элдин күнөөсү эмес. А бирок когда-то надо. Себеби жана мен илгери швейцарецтер сурайт мени. Вот вы говорите, что Швейцария, Кыргызстан, Швейцария, Центральная Азия, мы очень похожи. А в чем разница? Дегенмен айтканда, они все смеялись, айтканда, разница только в том, что у вас золото в банках, а наше золото в горах. Кумтор герои. Мы выкопаем, положим, и тогда мы будем Швейцария, Центральная Гулюшка, но это мы не смогли, к сожалению, не смогли. Аскар Акаевич,